Assalamu alaikum, jalpı 7-nji kanaldın süйüktüü көрөрмандары. 7-nji kanalda Jaramazan 2022 долбоорунда биздин süйüktüü студиябыздын коноктору жылдыздар менен Jaramazan айтканы баратабыз, анда кеттик. Jaramazan, Jaramazan айтсак деп, айтсак деп, жарышып, жарышып, жарышып айтсак деп, айтсак деп, үчүн бизге деп ушулду. Кайда бир келген орозочан, орозомуз сау болсун байке жан. Жазыр ай толордо, айдыр мини май күз келди, айдыр башында ай тарталбай. Ушул үйгө май туш келди, ушул үйгө май туш келди, ушул үйгө май туш келди. Урматтуу ушул Санжыра радиосунун жамааты, баарыңыздарды ушул ыйык ороз айымын чын жүрөктөн куттуктайбыз. Ушул сиздердин имаратыңыздардан кут кетпесин. Ушул ыйык ороз айында дастырконуңуздарга берекет болсун. Жакшылыктар эмне тилеген болсок бардыгы Кудайдан болуп орундалсын. Ишиңиздер илгерилей берсин. Ушул жамаатка Санжыра радиосунун угармандары көп болсун. Биздин сүйүктүү радиобуз дагы да угармандары көп болуп элдин үнүн далайга алыска угузуп жүрө бериңиздер. Ар дайым берекеңиздер ашып төгүлүп ташып тура берсин. Амин. Ал эми сиздерге каларыбыз узак кызык өмүрдү, шайыр шаңдуу көңүлдү. Дайым ачык маанайды чексиз бакыт таалайды. Бузулбаган ынтымакты, кыйышпаган достукту. Темирдей бекем ден соолукту, ару таза ак жоолукту. Бүт ааламга нурун чачкан, жашоо берген улуу күндү жалпы биздин сүйүктүү радиос болгон Санжыра радиосунун жалпы жамааттарына каалайбыз. Дастыркконуңуздардан береке кетпесин же. Ушу имараттын ар Санжырада миллиондогон угармандар болсун. Ал угам. Мага гана барасыз. Маке достор, өзүңүздөр көргөндөй биз Санжыра радиосунун куттуу студиясында отурабыз. Менин жанымда ким деп жаткан болсоңуздар, албетте Санжыра радиосунун музыкалык редактору Эжекебиз жаныбызга келип калган экен. Саламатсызбы же? Саламатсыздарбы? Кош келипсиздер, ардактуу 7-nji каналдын жалпы жамааты, Санжыра радиосунун жамааты сиздерди чын жүрөктөн Рамазан айыңыздар менен куттуктайбыз. Биздин жамаат Санжыра радиосунун баягы көп радиолор бар, анын ичинде ушул Санжыра радиосун тандап келип бергениңиздерге рахмат айтабыз. Мынакей достор, өзүңүздөр көргөндөй эле менин жанымда өңдөсө өң, келбет десе келбет жана төп келишип жаткан сулуу айым ким деп жаткан болсоңуздар, албетте радиодон уккан болушуңуздар толук түрдө мүмкүн. Келиңиз анда өзүңүздү тааныштыра кетпейсизби биздин сүйүктүү 7-nji каналыбыздын көрөрмандарына? Саламатсыздарбы, 7-nji каналдын жалпы көрүүчүлөрү. Мен Жумагүл Замирбек кызы, өзүңүздөр көргөндөй Санжыра радиосунун диджеймин, алып баруучусумун. Эгерде сиздердин араңыздардан биздин радиону уккандар болсо, анда экран аркылуу салам айтып коёлу.
O min, урматтуу Санжар радиосунун ушул жалпы жамааты, ушул куттуу студияңыздардан кут кетпесин. Ыйык ороз айы сиздерге жакшылык талып келген айлардан болсун. Алла бизди баардыгыбызды колдосун. Баардык мусулман бир туугандарды учурдан пайдаланып, чын жүрөгүбүздөн куттуктайбыз. Мындагы дасторконуңуздардан береке кетпей, ар бириңиздердин үйүңүздөрү кут келсин, жакшылык келсин. Санжар радиосунун угармандары көп болсун. Баарыңыздарга бакыт таалай каалайм. Ушул жайга нашыңа бакыт консун башыңа таң мезгили болгондо бөдөнөдөй жорголоп кыргоолдой корголоп кыдыр келсин кашыңа жараткан эгем колдосун кудай ишибизди оңдосун кайда барсак алдыбызда жаркыраган жашыл жол болсун Амин Ассалому алейкум, урматтуу ушул жерде турган бардык жамаат, баарыңыздарды ыйык ороз айы менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Ушул куттуу имаратыңыздардан кут кетпесин. Бардык ушул иштеп аткан эмгегиңиздер бааланып, элге жакшылык тараптан жакшылык алып келсин. Бардык элге пайдасын берсин. Алла бизди колдосун. 30 күндүк кармаган орозоңуздар кут болсун. Баарыңыздар нуртуңуздардан күлкү кетпей, ден соолукта болуңуздар. Өтөрөл тилекти, Кудайым берсин тилекти. Жаратканым жар болсун, кыргыз эли бар болсун, Кыргызстаныбыз өркүндөп өскөн мамлекеттердин катарын толуктасын. Ушул ороз айында жалпы кыргыз элибиздин айтылган каалоо тилектери, дуалардын бардыгы кабыл болсун. 30 күнкү орозоңуздар кабыл болсун. Амин. Амин. Bir kan bay, gönlümde jay.
рахмат айтабыз жигиттерге. Саламатсызбы? Ораза кармадыңбы? Ооба, кармадым. Иншааллах. Ораза кармаганыңызга канча жылдын жүзү болду? Мен балалык кезимден бери эле кармайм. Точно канча жыл экен айта албайм, бирок мектепке барган кезден эле кармайт болчу. Биз силердин офисиңиздерге жарамазан айтып келип калдык. Деги эле жарамазандын тарыхын билесизби? Жарамазандын бул ушул орозо айынан берип чыкса керек, бири-бирини кубантайын, бирөөнүн коногун үйүнө барганда бир эме шылтоо болуш керек го. Ошол үчүн бирөөнүн маанайын көтөрүү үчүн тарыхы чыккан болуш керек деп ойлойм. Жакшы аны келиңиз айтсаңыз, сиз бала кезиңизде жарамазан айттыңыз беле? Айткам о. Эң алгачкы жолу жарамазан айтканда канча сом алгансыз? Ошол боюнча айта кетесизби? Биз классташтар болуп жарамазан айтканбыз. Мен өзүм лейлектен болом. Анан ошол жарамазан айтканыбызда бир мешөк алма алганбыз. Жакшы, негизинен айыл жергесинде бир мешөк алма деги эле казанга жапкандан дагы өзүнчө биз үчүн өтө бакыт. Ал кезде азыркы ошол кез балалык кез эстесек ошол нерсе өлчү бир керемет эле эмеспи? Ооба. Келиңиз анда биздин сүйүктүү 7-нчи каналыбыздын көрөрмандары, жалпы эле биздин кыргыз элибизге болгон орозодогу өзүңүздүн каалоо тилегиңизди айта кетсеңиз. Чоң рахмат. Урматтуу кыргыз элим, баарыңыздардын ушул ыйык рамазан айыңыздар менен чын жүрөгүбүздөн куттуктайбыз. Баарыңыздардын туткан арозоңуздарды Аллахым кабыл кылган болсун. Кылган дубаларыңыздар сөзсүз тилектериңиздер ишке ашсын. Баары эли журтубузга, жерибизге бардыгына тынчтыкты, ыйманды, бактылуулукту каалайбыз. Чоң рахмат айтабыз. Иштериңиздерге дайыма ийгиликтер болсун дейли. Чоң рахмат маегиңизге. Сиздер бар болуңуздар дайыма ушинтип элди кубандырып жүрө бериңиздер. Сиздерге да чоң рахмат. Урматтуу биздин сүйүктүү каналыбыздын көрүүчүлөрү, орозоңуздар кабыл болсун дейли. Ал эми сиздердин орозоңуздарда дайыма кыргыз элибизге болгон тынчтык болсун, элибиз аман болсун, журтубуз аман болсун дейли. Омин, ушул ишиңиздерге ийгилик кантсе дагы балким элге ушул жакшы тараптан жардам тийип аткан чыгар. Дагы да жардамыңыздар тие берсин. Элге ушул кыйналып аткан үй бүлөлөр деген муктаждардын акчасы көп көбөйүп, баардыгы ушул каалаган ниеттерине жетсин. Ушул дасторконуңуздардан береке кетпесин. Эң негизгиси жараткан үй бүлөсү менен түгөл кылып ден соолук берсин. Үйүңүздөрдөн, имаратыңыздардан кут кетпесин. Амин. Сиздер да кош келиптирсиздер. Келгениңиздерге ыраазы болуңуздар. Буюрса биз деге дагы ушундай жакшы ниеттер менен, жакшы тилектер менен келиптирсиздер. Биз дагы аябай кубанычтабыз. Биздин ниетибиз жакшылык жаратуу. Канчалык болсо дагы эмгек кылып, ушул кыргыз элиме, кыргыз жериме, эли журтубузга кичине болсо да салмыбызды кошсок, жакшылык жаратсак деген ниетте ушул баратабыз. Буюрса иншалла баардык ниеттерибиз ишке ашат деп толугу менен ишенебиз. Айтканыңыз келсин. Аябай жагып атат. Канча сомдук бата бердиң? Жагып атат. Айтпай экен. 10000 сомго кетип калды окшойт. Канча сомдук бата бербей болду го? Ой рахмат. Келиңиз. Ой рахмат. Буюрса мына кыргыздын салтын кылып деги эле ушул орозо ыйык айынын салтын кылдык. Сиздерге келдик куттуу имаратыңыздарга. Ушул берген ушул белеңиздер, тыйыныңыздар, ушул тип коюңуздар бизге жакшылык менен келген болсун. Ушул баарыңыздарга береке каалайм. Ар бириңиздердин башыңыздан оомат кетпесин. Баарыңыздардын уртуңуздардан күлкү кетпесин. Амин. Амин. Жалпыңыздардын жамаатыңыздарга терең ыраазычылык билдиребиз. Иштериңиздерде дайыма ийгиликтер болсун. Эч качан араңыздар кемибесин. Дайыма бар болуңуздар. Иштериңиздерге дагы бир жолу ийгилик каалайбыз. Рахмат, рахмат. Чоң рахмат сизге. Aylanayın, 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 aylanayın
жарашып, жарашып, жарашып қайтсақ деп, қайтсақ деп. Ұшыл күйі біз келдік, ұшыл үйге түш келдік. Ұшыл күйі біз келдік, ұшыл үйге, ұшыл үйге түш келдік. Жарамазам бізге айтырған айланайын қырғыз қалқында. Ақпайлатын дереке, ұшыл үйге береке. Ақтарыңдан бере ғой, ақпатаға келе ғой. Айланайын, айланайын, айланайын қайек. Ассалому алейкум, биринчиден ушул куттуу үйүңүздөрдөн кут кетпесин. Ыйык орозо айында жолугушуп турганыбызга абдан кубанычтабыз. Кармаган орозоңуздар кабыл болсун, үйүңүздөрдө берекет болсун, нан болсун, ар дайым ыр болсун, жакшылыкта жолугуп жүрөр эле, ден соолук болсун, үйүңүздөрдөн кут кетпесин. Амин. Амин. Келиңиздер, бата берип колду орозого. Кыргыз аттан болсо да салттан улак эмес дейт. Көтөрөлүү билекти Кудайым берсин тилекти. Жаратканым жар болсун, кыргыз эли бар болсун. Кыргызстаныбыз өнүккөн, өскөн мамлекеттердин катарын толуктасын. Жалпы кыргыз элибиздин мусулмандарыбыздын кармаган орозолору кабыл болсун. Тилектердин баарын жараткан өзү кабыл кылган болсун. 30 күнкү орозоңуздар кабыл болсун. Амин. Келсер мен да толуктап коёюн. Батам батам батпасын, батам жерде жатпасын. Айланайын ушул жакта турган бардыгыңыздарды Кудай жамандыкка жазбасын, жакшылыкка баштасын. Мал ээси Мухаммед жан ээси Хазрет не тилек кылсаңар кабыл эт. Амин. Мынакей чайыбыз кайнап баштадык окшойт э. Башка жагы эмне айткан э? Бүгүн эме неге бүгүн дедим, ушул быйыл биздин студияга биринчи жолу жарымазды айтып келатат. Урматтуу биздин сүйүктүү 7-чи каналыбыздын көрүүчүлөрү, мынакей биз Кыргызстанда азыркы учурда кино студия боюнча рекорд койгон биздин агабыз Нурлан Байкенин куттуу студиясына коноктобуз. Ассалому алейкум, кандайсыздар, соолуктарыңыз жакшыбы? Жакшы, жакшы, Кудайга шүгүр. Орозоңуз кабыл болсун. Рахмат, бирге болсун. А дегенде орозо дегенде жарамазанды эске саласыз да, туурабы? Сиздин бала чагыңызда жарамазанга сапар алып келсе кандай дейсиз? Өзүңүздүн кызыктуу болгон жарамазандан биз мен эми кичинекей кезден бери музыкага жакынмын да. Анан бала чакта мен аккордеон ойнойт элем. Анан жанымда бир дос бала гитара ойнойт эле, комуз ойногон бала жок эле, бирок гитара, аккордеон шылдырап көтөрүп алып, өзүм ак өргөдө жашачубуз. Көп жылдан бери, 89 жылдан бери ак өргөдөбүз. Анан ак өргөдөн кыдырып жарамазын айтчу элек да. Анан жарамазын айтабыз, ушинтип борсок бирөө конфет берип коет, бирөө акча берип коет, бирөө кыскасы жарамазанда көп кызыктуу окуялар болгон. Анан бир жолу бир особнякка жарамазын айтып барып калдык да. Анан айтып бүткөндөн кийин баягы ырымдап акча берип конфет тиги буларды берип туруп, анан батабызды берип кетелик деп отурсак, балдар отурсаңар дейт. Анан туруп калсак эле дагы акча берип туруп Бекборбиевдин бир ырын ырдап берели деп атпайбы? Эми акча берип аткандан кийин анда биз кичинекей балабыз, да макул деп эле анан Бекбай экенин ырын ырдап берип ушундай кызыктуу окуялар көп болгон. Бир жолу бир үйгө жарамазын айтып кирип калсак, ал кезде видео магнитофон деген өтө редкость эле да. Бир үйгө жарамазын айтсак аябай сонун кишилер экен. Киргиле киргиле деп көбүнчө эми жарамазын айтканда эшиктин алдынан эле короодон айтып эле ошол жерден нанос тийгизип, дамос тийгизип, конфет мафет берип эле кетирип койчу да. Ал киши үйгө киргиле, үйгө киргиле деп. Тем более биз эми жанагы кичинекей балдар жөн эле кыйкырып айтып атса, биз аккордеон, комуз, шылдырак алып алганга кызыктуу болду окшойт. Үйүнө киргизип, анан өтө сонун тамак стол даярдап, анан мынтип карасак эми видео магнитофон туруптур да. Мый, видео магнитофонуңуз барбы десем, ооба дейт. Мне кино коюп берем дейт. Коюп бербейсизби десем, жаш балабыз да, коюп бербейсизби десек,
Бирсон кино көрүп бер, кайсы кино экен эсинде жок. Кино көрүп бер, жарамазды айтып жүргөн балдар. Бирөөнү интип отуруп кино көрүп отурганбыз да. Биз да убагында жарамазын айтканбыз, бул жакшы сонун салттардын бири. Ошол силерге рахмат. Айтып атпаймынбы, биздин студияга биринчилерден болуп жарамазды айтып келдиңер. Келин анда чайдан остуйп, бияктан даамдан остуңуз. Келин анда сөзүңүзгө аралжы. Бул жакта өзүңүз демек бала кезиңизден баштап чыгармачылыкка кызыгып баштаган экенсиз да. Ооба. Жакшы. Демек өзүңүз айтып атпайсызбы? Бала кезден баштап чыгармачылыкка аралашып, бирок азыркы учурда таланттуу кыздарды, балдарды тарбиялап атасыз. Өзүңүз эмне себептен чыгармачылыкка аралашпай, элге таанымал болбой калдыңыз? Сизге ким тоскоол болду дегели? Эми мен аябай кызганчак аялым бар. Тамашалап атам. Мен өзү негизи музыкант эмесмин, жөн гана кызыгам, жакшы көрөм. Мен ойлойм да, ушу эл алдына чыгып жүргөн профессионалдар ырдаш керек депчи. Мен баягы ырдап жүрөбүз, овун жазып калып атам, азыр акыркы күндөрү аккордеонду үйрөнүп атам, өздөштүрүп атам. Мындай жөн эле ойногонду эмес, мындай профессионалдык деңгээлде үйрөнгөнгө аракет кылып жатам. Мен өзү ырчы болоюн же актер болоюн деген оюм такыр жок. Сиздин кабинетиңизде байкасак, социалдык тармактардан, инстаграмдан деги эле аккордеон менен ырдап каласыз, оң созуп. Келиңиз анда биздин сүйүктүү 7-нчи каналыбыздын көрөрмандарына оң созуп бербейсиз, бир куплет болсун. Мен ырдап эмес, бир ойноп берейин э. Макул. Бул мени аккордеонго үйрөткөн адамдар негизи көп. Биринчи мугалим болуп жүргөн, менден кичүү болсо дагы аккордеон боюнча үйрөтүп сабак өткөн Калыс болгон, Калысбек Айтбаев деген жигит болгон. Көп кишилерден сабак алдым. Абидин Темировтон, Бек Борбиевтен. Азыр бизде ушу соседний кабинетте аккордеон боюнча курс бар болот. Агайыбыз өтөт. Анан бир чыгарманы үйрөндүм элем, ошондон да ойноп берип коеюн э. Келиңиздер анда биздин сүйүктүү 7-нчи каналыбыздын көрөрмандары. Нурлан Мамакеев болгон таланттуу уул кыздарды тарбиялабастан өзү дагы бош отурганда колуна аккордеонун алып ырдап да чер жазат экен. Келиңиздер анда кулакты экранга буруңуздар. Аккордеон ким сен ойноп аттыңбы? Көрүп алды экенсиң э. Чалар болсун эле, чоң рахмат. Дагы да биздин кыргыз элине кереги тийген намыстуу кыздарды, уулдарды тарбиялап жүрө бериңиз эле. Чыгармачылык ийгиликтерди каалайбыз. Чоң рахмат. Келиле, силерге деле мен өзүмдүн каалоо тилектеримди, батамды берип коеюн анда. Жалпы эле биздин сүйүктүү кыргыз элибизге батаңызды бере кетиңиз, орозо айында келиңиз. Урматтуу кыргызстандыктар, мусулмандар, кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Ошо орозодо кылган ниеттерибиз орундалсын. Кыргыз элинде, кыргыз жеринде, Кыргызстанда, кыргызстандыктарда тынччылык болсун. Эч качан биздин жерибизге, элибизге согуш келбесин. Ынтымак болсун. Ушундай оору сырколордон алыс бололук. Сиздерге дагы терең ыраазычылык, чоң рахмат, чыгармачылык ийгилик, ишиңиздерге ийгилик, 7-нчи каналга дагы албан-албан ийгиликтерди каалайм. Ар бир көрүп аткан ушул көрүүчүлөргө үйбүлөлүк бакыт, тынчтык болсун бизде. Анан сиздер айтып келген орозоңуздар, силер берип аткан батаңыздар дагы, бизге дагы, кыргыз элине дагы, силерге дагы жуксун. Омин анда. Омин айтканыңыз келсин дейли. Урматтуу телекөрүүчүлөр, эртеден бери биз менен Жарамазан 2022 долбоорунда өзүнүн кызматын көрсөтүп келе жаткан Булбулдай үнү менен таанымал Канышай Сүйүнбай деген кызды тарбиялаган албетте Нурлан Мамакеев продюсер борборунда коноктобуз. Келиңиз анда Канышай айым, өзүңүздү тааныштыра кетиңиз жалпы биздин сүйүктүү көрөрмандарыбызга.
саламатсыздар бы? Негизи жарамазанды кыздар айтпайт дейт, бирок мен ошо ансамбльга комузду коштоп, анан жөн эле озумду мындай жаап эле турбастан кичине экинчи голос менен деп колдоп коштоп турган эле максат болду негизинен. Анан чоң рахмат ушундай чакырууга. Барып, офистерге барып, радиолорго барып, чер жазып, жакшы күн өткөрүп кайтып атабыз. Өзүм тааныштыра кетсем, дайыма ушуну тааныштырам өзүмдү. Аты жөнүм Канышай Сүйүнбай. Мен болом Көлдүн ак кызы, апакемдин ак кызы. 8 кыздын ичинен эң кичиси, таттысы. 8-чи кызмын Секелек, али күйөөгө кетелек. Жакшы жырдайт экен деп кетпек эле жетелеп, анткени продюсерим уруксат бере элек. Бали, бали дейли. Келиңиз анда ушул. Бул эң аягын ушу Нурланбайк өзү кошоп жамап койгон да. Жакшы, жакшы. Келиңиз анда Канышайым. Мындай кылбайлыбы? Дароо колуңузга комузуңузду алып турган учуруңуз экен. Дароо өзүңүзгө жаккан жүрөгүңүздүн купулуна толгон чармагын тартуулап бербейсизби? Аз тамагым ооруп атты эле. Келиңиз анда ал жагын эске алабыз. Дээ эле ушинтип эмне актандашат го, мен антип тамагым ооруса деле оорубаса деле ырдайрым. Ошондуктан шаңкылдап шаңдурдап жүрөм мунусундай кишине бир мындай армандуура кырдай не
Шоң рахмат айтабыз. Чыгармачылык ийгиликтерди каалайбыз. Келиңиз анда. Учурдан пайдаланып сизди таптап жаткан өзүңүздүн устатыңызга, продюсериңизге Нурлан Байкеге ыраазычылыгыңызды дегеле биздин кыргыз элибизге өзүңүздүн каалоо тилегиңиз айта кетсеңиз болот. Эң биринчиден бардык кыргызстандыктарды, бардык мусулман калктарды ушу 12 айдын падышасы болгон Рамазан айы менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Ушу орозодо кандай ниет тилек кылса ошонун баары кабыл болсун. Элибизге тынччылык, токчулук, ынтымакты каалайм. Анан албетте ушул менин устатым, продюсерим Нурлан Мамакеевке терең ыраазычылыгымды билдирем. Бардык жерден ушу музыкалык жактан, өзүмдү өстүрүү жагынан дагы, бизнес жактан дагы бардык жактан бизге өздөрүнүн кеңешин аябай болгон колдоосун, колунан келген жардамын аябай берип келет. Биз ошон үчүн бардык команда Нурлан Байкеге аябай ыраазыбыз. Чоң рахмат айтабыз чакырганда, жок дебестен келип бергениңизге. Рахмат. Силерге да ийгилик каалайм. 7-чи каналдын жалпы жамааты ишиңиздерге ийгилик болуп, дагы көп жылдар бою ошо элдерге жакшы маанай тартуулап, телеканалыңыздар көп жашасын деп тилек айтмакчымын. Чоң рахмат айтабыз. Урматтуу теле көрүүчүм, Каншай Сүйүмбайды кыздын 40 чачы улуу деп биринчи ырдатсак, эми ал эми бул жакта биздин колуна комусун алып дегеле биздин кыргыз элибизге жалпы өзүнүн ороз айында жүрөгүнөн чыккан жагымдуу музыкалык чыгармасын тартуулайын деп турган биздин алтын үндүн ээси Азиз Батыров агабыз конокто. Келиңиз агай. Чоң рахмат. Биринчиден ошол 7-чи канал менен бүгүн мындай жакшылык ыйык айында чогуу жарамазан айтып элдин көңүлүн алганыбыз, элдин батасын алганыбызга өтө кубанычтамын. Ошондой эле бардык кыргыз журчулугун бүгүнкү ушул айкы ыйык ороза айы менен чын жүрөктөн куттуктайм. Орозо кармагандардын орозолору кабыл болсун. Ушулай баардыбызга кут алып келген айлардын жыл айы болсун. Баарыңыздарга ушул чыгарманы гүлдесте катары арнайм. Мели бол босо.
баракелле дейли. Чоң рахмат айтабыз. Келиңиз анда Азизага айтсаңыз, 7-чи канал менен биргеликте жарамазан айтып аткан сизге жагып атабы? Албетте, мен чындыгында биринчи жолу өмүрүмдө биринчи жолу жарамазан айтып атам. Буга чейин жарамазанга эч чыгып көргөн эмесмин. Мынтип кошулуп айтор өнөр ээлери мененчи. Бирок быйылкы жыл эмне кетер жарамазанга ушул чалышып башка эме кылганым быйылкы жылдан баштап биринчи жолу чыктым да. Анан чындыгында кызыктуу экен, жаңы таанышуулар, жаңы жүздөр, элдин батасын алуу деген өтө жакшы нерсе болуп атат. Ошондуктан чындыгында жакты. Ошондой элдин көңүлүн алып, батасын алып. Буюрса кийинки жылы да чыгабыз го дейм. Чоң рахмат айтабыз. Сизди дароо байланышка чыгып, келип бересиз дегене жок дебесе макул деп дароо келип бердиңиз. Чоң рахмат айтабыз. Үй бүлөңүзгө бекем ден соолук каалайбыз, эч качан ооруаңыздар, бар болуңуздар дейли. Чоң рахмат сиздерге дагы.